Жакшы өсүптүр кеменин баласы. Мен жана бир жылдары тай алып сатып жүргөндө, ушуну Артурдан алып келип, кашка тереке Турдуш акеге саттым эле, Турдубек аке. Азыр кайра сатууга чыгып атат. Бирок жакшы өсүптүр. Нурсайыт, мына берип. Мына Көгөлмөдөн Нурсайыт Салан. Алтын кор. Бир машина. Жангеттик Артурдун аты менен экен мына. Нурсайыт. Мынакей кеменин баласы жакшы чоңоюптур, көрүп сүйүндүм. Жанагы атактуу кеме, Артурдун аты Чубак ажынын улагында миңдеген жерден алтын курга ашып чыккан аттын баласы. Заряды жакшы экен, а? Азыр бою кемеден кемедей эле болуп калганбы? Ооба. Жакшы экен. Мен азыр мунун тапсам, мурдагы тай кезиндеги видеосун дагы кошуп коемун. Тарбияны бердим дейт. Маалыматын азыр бир четинен берели. Тектүү кыргыз жылкылары, даңазалуу аргымактардын атын билем дегендер, мына чалыңыздар. Нары бери бастыра бериңизчи. Баскан турган кыймыл аракетин көрсөтсөңүз, анан көрүүчүлөргө айтайлы дейли. Атактуу ак кеменин баласын ала тургандарга ушуну жөндү кылып сатайлы дейт. Жакшыбы? Баягындай жок. Буну жана жайлоого да мингиздиңизби? А, тарбияны көрүптүр да. Келиң, Турдубек аке, ассалам алейкум дагы бир жолу. Бүгүн кеменин баласын сатууга коюп атабыз. Бир сыйра жашын тегин айтып өтөлү, э? Жашы азыр бышты, жазга жаңасы уже азырлары сайып койду. Күчтүү мал эртерээк сайып койду деп айтышат. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолук, ичип жеши баары жакшы. Таза, буга субасы жок. Кара чөп жейт деген ат, э? Кара чөп жейт. Жемди деле 1 кило эле жеп берет. Газ кандай газ? Газы атасындай эле бар. Атасындай элеби? Жакшы экен. Өзү дагы атасына окшош му куйруктары? Куйругунда агы бар да, кемеге окшош деп мен тайлардын ичинен ушуну тандап алып, анан багып, ушу Турдуш акеге 2-3 жыл мурун саттым эле, Турдубек акеге. Азыр эми кайра кичине керектетели деп, эл сынына коелу деп атат. Бою канча чыгып калат? Боюн тартпайм, бир 55 чыгыш керек го. 55 чыгып калат. Газ кандай газ? Газ жакшы. Газ жакшыбы? Кичине качырдыңызбы улак сулакка? Качырдык, бирок жөн чапсаң Катуу кетеби? Кое берсең, жетип калса жетип барат. Анан үйүрү да бар. А, айгыр да койдуңузбу же аралашып жүрдүбү? Аралашып жазда жүрдү. Тайлардын кулун тууган кулундардын арасында жүрдү, бирок иштебеди. Жакшы жүрдү. Үйүрү катуу жүрдү. Жакшы экен. Турдубек аке, баасын канча дейбиз? Баасын билбейм, өзү деле калта тайында жакшы пулга алгам. Өзүң билесиң. Анан эми бош ичине эме алсак болот эми. Ушу таза мага 250 берсе. Жакшы. Точкасы. Жакшы вариант. Анан немеси жок, мындай кичине аяк. Кайсы номурга чалабыз? +996 500 менен 500 57 57 32 32 57. 57 номуруна чаласыздар. Бул азыр Ынтымакта экен, а? Жипромдо турат экен. Келип мына өспүрүм кыламын, жакшы ат күтөм дегендер тезинен байланышыңыздар. Баасын дагы жакшы эле койду. Артур өзү кулундарын катуу сатат. Быйыл дагы Өзбекстанга жакшы сатты окшойт. Жанагы жылы бир реклама кылганбыз, ошондон кийин Артур патыратып эле тааныш, алиги мурда таанышып калгандарына сатып атам деп атат да. Очередь ке туруп атат деп атат го. Мен атасын. Тез экен бирок. Мага салыштырмалуу нормально го. А, бою жакшы эле экен. Бою жакшы. Бир машина. Алтын кур, бир машина. Кайсы убактылуу күн? Ким? Көрүнбөдү да. Жакасы. Алла деп. Нурсайыт балбан. Нурсайыт, көк алма, азамат, айда. Машинага кетпесе эмес. Машина. Кайсы балан? Нурсайыт, мына берип 10 000, эй, келгиле. Мына Көгөлмөдөн Нурсайыт балан. Алтын.